Борбордогу номер 83 мектепте экстремизм, зомбулуктун алдын алуу темасында ачык сабак өткөрүлдү. Ага 8-11 класстын окуучулары катышты. Мугалимдер Борбор Азиядагы радикализациялоо жана дезинформациялоонун туруксуздуулугун күчөтүү долбоору аркылуу атайын билимин жогорулатышкан. Иш-чаранын жүрүшүндө жеткинчектер медиа сабаттуулук тууралуу түшүнүк алып, тастыкталбаган маалыматты текшерүүнү үйрөнүштү. Аталган долбоор Борбор Азия боюнча 2 жылдан бери иш алып барат. Бул багыттагы класстан сырткары сабактар дагы 2 мектепте өткөрүлөт. Балдардын жоголуп кетүүсү жана ошол балдар азыркы мезгилде булардын 8-чи класстан 11-чи класска чейинки балдарга көбүрөөк өтүлүп атат. Себеби бул жашта ушул балдардын өсүп келаткан убагы. Кээ бир балдар фейктерге жана ар кандай интернет булактарына ишенип алып, ошолорго алданып калуу жолдор көп болуп аткандыктан ошого жол бербөө максатында ошо фейктердин жасалма экенин кантип билиш керекпиз, аларга кантип алдап кетиши мүмкүн, ошонун жолдорун бир аз болсо дагы аракет кылып жеткирүүгө аракет кылып атабыз. Бул медиа сабаттуулук дегенде биз берилген маалыматты анализдөөгө үйрөнөткөнбүз. Буга мисал фейк маалыматтарды чындык экен же чын эмес экенин далилдөө.